Кыргызстанга кетейинчи деген япон кызынын видеосу тарады. Учурда социалдык тармактарда кыргыз тилинде сүйлөгөн япон кызынын видеосу тарап жатат. Анда кыз Японияда жер жемиштер кымбат экенин, бир алманы апасы менен бөлүшүп жей турганын, ал эми Кыргызстанда жер жемиш күндө жегенин айтат. Ошондой эле суук болгондуктан үйдө жылуу кийим кийип жүрүү керектигин айтып, Кыргызстанга кетейинчи дейт ал. Булак Сереп kg. Мен Кыргызстандын сагындым. Эң биринчи, жемиштери аябай кымбат, көпү жей албайм. Кыргызстанда жашап жатканда дайыма алма эки, бир, үч, төрт күн сайын жедим, бирок Японияда жеткенде жарым. Мен азыр атам менен жашап жатам, ошондуктан бир алма кесип, бөлүп бөлүп жедим. Жетишпей, жемиштер көппү жегим келип атам. Экинчи, Японияда аябай суук, үйдүн ичинде аябай суук, дайыма жүрүү кийим кийиш керек. Мындай Кыргызстанга кетейинчи. 키르기즈어로 인사해봐. 인사 모르고 그거밖에 모르는데. السلام. السلام. عليكم. عليكم. سلام. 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 عليكم. عليكم. 다시 말해봐. السلام عليكم. 어, 잘했어. 잘했어. 어, 잘했어. 잘했어. Сен жаман кызсың. Сен жаман кызсың. Em like.